Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир KG каналынын катталуучулары! 9 ноябрь 2022 жыл, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Алга айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү өспүрүм 2 жашар кунан бар экен. Мына ушул кунандан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Азыр эми бул өспүрүм сатуучубуз жаныбызда, өзү маалымат берип айтып кетсин толук кайсыл жактан келип калган бул. Бул жазга кунан. Биз өзү алганда келтатай деп алганбыз, эми кичине тыйын керек, сатып атабыз. Ошондо алганыңарга канча болуп калды эми? Бир жыл кармадыңарбы өзүңөр? Жок, алганыбызга өзү бир ай болду элек да, бир ай болду элек. Ушу бизге келгенде уже тиш бузулуп калган экен кунан да уже ошо. Азыр эми тишинен дагы бир көрөбүз да. Бунун породасы кандай экен өзү, алганыңарда айттыбы? Орловский, энеси орлов, атасы польша деп алганбыз. Жакшы. Азыр миңги кылып үйрөтүп койсоңор да, качан үйрөндү эле бул? Силер келгенде үйрөндүбү же бизге келгенде? Силерге чейин? Бизге келгенде. Бир аз тарбиялап дагы койсуңар. Бою канча чыгып калат, бир көз чене менен айтып көргөндө? 1,55 плюс чыкса керек да. 1,55 плюс, 1,60ка чейин барып калгыдай жаныбар. Ден соолуктары дагы жакшы экен. Улакка жакшы дайындап, бир аламан улакка чаба турган чоң торпок улактардын, чоң жыйындардын ортосунда жүрө тургандай көрүнүп турат. Эми алдыда ушул тарбиядан балык болуш керек. Өзү жакшы, сындары, мүчөлөрү жакшы экен. Эми сиздерге жакындан бир көрсөтөлү. Жакын бир айдап койсоңор, жакындан бир көрөлүчү. Кабак баштарынан көрсөңүздөр болот. Башы дагы чоң, кулактары дагы узун экен жаныбар. Көкүрөктү көрсөңүздөр болот. Туяктары баары жакшы, таза көрүнөт. Жанагындай калың ат, жоон ат керек дегендер болсо, мына ушул атты көрсөңүздөр болот. Санеттерин көрсөңүздөр да болот, мына. Өтө жакшы. Бастыралычы, дагы бир эки бастырып, туяктарынан көрүп коелу. Артыкча таяктан көрсөңүздөр болот мына. Жакшы. Бир эки кое берип көрсөк болот экен, чаап. Чуркаганын бир көрүп коелучу. Чуркагандары жакшы, жеңил экен. Така болуп эле экен, Жакшы, жакшы болот. О, така жок экен, бир аз тайгаланып жатат. Жакшы, чуркагандары жеңил экен. Оозу дагы жумшак, өтө сонун. Азыр эми ушу жаш балдарга ат кылып берем деген болсоңуздар, мына ушул өспүрүмдү көрсөңүздөр болот. Жооштугу жоошпу? Баргандарын көрүп атасыңар. Дубалга дагы жакшы бар экен, өтө сонун. Тарбия жакшы болуп атат экен. Жакшы нерсе. Болот, болот. Охо, жакшы экен. Эми бунун баасын айтайлычы, баасын канча деп турасыңар? Баасын 180ге алганбыз. Ошо пайдасын берсе сатабыз. Өзүңөр 180 миңге алдыңар. Ооба. Бир аз пайдасын берсе бересиңер, э? Жакшы экен. Урматтуу көрүүчүлөр, уктуңуздар. Айтылыш баасы дагы өтө сонун болду деп ойлоп жатам. Алган баасына ушул пайдасын берсе гана сатам деп турат. Андыктан сиздер ушуга көзүңөр жеткен болсо, акылыңыздарды калчап көрүңүздөр. Жаккан болсо экранда номерге чалып, же болбосо өзүңүздөр жакындан келип көрүңүздөр. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экранда номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир KG каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.